Бир ирмем. Автор Марат Жамбараков. Окуп аудиолоштурган Расулова Чолпон Жолдошовна. Эрлан, кыздын үнү акырын чыкты. Келдиң бе деди жигит көңүл кош, дуал тиктеген калыбында. Ооба, келдим. Кыз коңшу керебетке келип отурду. Келбей эле койсоң болмок. Сенсиз жашоого да көнө баштагам. Сен эмне? Мен өзүм башымды ойлоп таап алган эле жансыз элес, кетпеген кыялсың да. Муну моюнга алуум керек. Сен кеткенсиң, мени таштап кеткенсиң. А мен кусалыктан жүдөгөндө сени кайра ойлоп таап албадым беле. Болду эми кете бер. Мен баягы жинди Эрлан эмесмин. А мен эми кетпейм, бир отоло сенин жаныңда болом. Болду, апамды да кыйнап койдум. Сени менен сүйлөшө бергенди токтотуум керек. Жигит оорушкурду. Мен келдим, Эрлан. Жигит саамга үндөбөй туруп калды да, анан чочуган кишидей шарт артына бурулду. Айдай аны жаш толгон көздөрү менен жалоорой карап турган экен. Эрландын чачы, сакал муруту өскөн, арыктап, жүдөп калган эле. Ал Айдайдан көзүн албай ордунан турду. Бул нерсеге ишенүү кыйын эле. Анын маңдайында көксүп, кусаланып күткөн периштеси турган. Кыз ордунан туруп, акырын жигиттин мойнуна асылды. Айдайдын жагымдуу жети жигитти акылынан адаштыра жаздады. Бирок дали тили күрмөгө келбейт. А кыз болсо уламдан улам Эрланды бекемирээк кучактап жатты. Мени кечирчи. Кыз алы жетишинче Эрланды бекем кучактады. Айдай, айдайкам, берекем. Эрлан кызды эми гана бууруна бекем кысып, оюна келген бардык жакшы сөздөрдү кызга шыбыра баштады. Алар бир топко ушул кучакташкан калыбында турушту. Жүрөктөр батыраак согуп, көкүрөктөрдө бири бирине болгон жакшы көрүү ашып ташып, акылга да, денеге да кандайдыр бир жыргалчылык тартуулаган бакыт абалы пайда болду. Сени сагындым. Мени кечирип койчу. Мен эми эч кайда кетпейм. Дайыма жаныңда болом. Кетсең артыңдан калбайм. Этегиңе жармашып ээрчийм. Эрландын үнү каргылданып, бирок күлкү аралаш чыкты. Рита Мадиевна менен Элиза демдерин ичине катып, эшикти сыртынан тыңшап турушкан. Ал экөө деле өздөрүнчө сүйүнүп, жымыңдап алышкан. Экөө бири бирин тиктеп күлүп коюшат. Сиз бүгүн Эрлан агайды чыгарасызбы? Жок. Эмнеге? А дегенде бул экөө кайдан табышкан, кайдан бири бирине жолугушкан, кайсы жерден ушундай сезимдерди таап алганын айтып беришсин. Анан кое берем. Рита Мадиевна жылмайып алды. Жай болчу. Күн так төөдөн тийип, мээ кайнатчудай болуп турган. Эрлан кара көз айнеги мурдуна түшүрүп, жанынан өтүп бара жаткан кызды карап калды. Бул жигиттин ушундай адаты бар. Өзүнө жаккан кыз көрдүбү, аны бутунан башына чейин сыдыра карайт, сынап карайт, бой көтөрүп карайт. Азыр да өтүп кеткен кызды артынан башын бир аз кыйшайтып алып жылмая карап жатты. Керемет, деди анан ал. Кыз муну укту, кызарып кетти, кубанып кетти, бирок ишенимдүү басыгынан жазбай жолун улады. Бир юбканы жөнөткөрбөйсүз го? Унаанын рулунда отурган досу канат үн катты. Юбкалар жөн эле өткөрүп жиберүү үчүн жасалган эмес, алар суктануу үчүн, рахат тартуулоо үчүн жаралган. Суктанып отура берели, элдер көлгө кетип жатышат. Экөөбүз Бишкектин кан кайнаткан ысыгына рахаттанып суктанып отурабыз. Кечиш керек. Кайда? Көлгө? Экөөбүз элеби? Жок, тиги дагы барат. Ким? Азыр өткөн кыз. Барбайт. Барат, эмнеге мелдешесиң? Эгер курбусун кошо ала барса, менин эсебимден эс аласың. Жарайт, айда артынан. Канат шашып калды. Кыз анчалык деле алыс узалаптыр, шашпай басып бараткан экен. Жай эле жакыныраак айдай бер. Эрлан досуна буйрук берип коюп, тротуарда бараткан кызды кайрадан жанагыдай суктануу менен тиктеп жатты. А кыз жылмайып гана кете берди. Мен буга жактым. Жылмайганын эле карабайсыңбы? Кел түш, таанышабыз деп жатпайбы? Тентек десе. Эрлан ичинен сүйлөндү. Сиздин атыңыз Айжанбы? Жок, Сауле. Жок. Карлыгач. Жок. Оля, Наташа, Бурулча, Элнура, Наргиза. Абдан жакшы. Эрлан жай жылып бараткан унаадан шып түшө калып кызды жандай басты. Мен Эрлан, балмуздак жейсизби? Жок, рахмат.
ысык бүгүн. Ооба, ысык 40 градус дешти. Көлгө барасызбы? Түшүнбөдүм. Биз досум экөөбүз. Сиз курбуңузду чакырыңыз, бүгүн кеттик көлгө. Эс алып серип келебиз. Өтө эле шыпылдак экенсиз. Жок, шыпылдактык эмес. Күн ушундай ысып жатса, мен сиздин жаныңызга келип алып жакшы баланын ролун ойной бергеним туура болбой калат го. Сизди да кыйнап. Ошон үчүн баардык керексиз нерселерди жыйыштырып, көлгө барып келели деп сунуштап жатам. Башкысы, сиз мага жактыңыз. Сиз менен көлгө барсам сонун болмок. Барасызбы? Мен бүгүн бош эмесмин. Бүгүн кеч кетебиз. Мына номериңизди жазыңыз. А, баса. Курбуңузду чакырганды да унутпаңыз. Байланышабыз. Жигит заматта өз телефонуна кыздын номерин жаза сала, жай жылып келе жаткан унаага кайрашып отуруп алды. Ылдамыраак айдап кетти дана досуна. Эмне болду? Акчаңды камдай бер, кеч кетебиз. Айткандай эле, алар ошол күнү кеч ысык көлгө жөнөп кетишти. Наргиза курбу кызы Жийдени жанына ээрчитип алды. Жолду катар булар жакындан таанышып, тамашалашып, жакшы маанай менен ысык көлгө кирип барышты. Пансионаттарда орун аз, анан калса кымбат экен. Канат менен Эрлан жээкке жакын жайгашкан үйдүн эки бөлмөсүн ижарага алышты. Мен силерди ичкиле деп кыйнабайм, чочулабагыла. Болгону жылуу маанайда сүйлөшүп отуралы. Канат кечки тамакка отурган маалда ак шарап көтөрүп чыкты. Баардыгынын маанайы жакшы болчу. Шараптан эч кимиси баш тарткан жок. Таанышканыбыз үчүн биринчи тост көтөрүлдү. Сулуулук үчүн Эрлан кыздарды сынай карап экинчи тостту көтөрдү. Наргиза бул жигиттен көзүн ала алчудай эмес. Шыңга бойлуу, кара көздөрү гүлмүңдөгөн, кийген кийими да өзүнө куп жарашып турган Эрлан кызга ханзададай эле көрүнүп жатты. Шарап ичилип бүткөнчө түн жарымынан оодо. Жүрүгүлө, жээкти бойлой басып келебиз. Жигиттердин сунушуна кыздар каршылык көрсөтүшкөн жок. Төртө аз өтпөй, кумдуу жээкти бойлоп ар кайсыны сүйлөшүп басып жөнөштү. Толуп турган ай көл үстүнө керемет жол түшүрүп коюптур. Бул өзгөчө романтикалык абал жаратып турат. Наргиза бир убакта Эрланга жанаша түшүп, аны колтуктап алды. Ачыгын айтканда кыз жигитке эбак ашык болуп калган болчу. Экөө Канат менен Жийдеден жайыраак басып бөлүнүп калышты. Билесиңби, көлгө барабыз десең эле макул боло салганыма бир аз уялып турам. Эмнеге? Мен сага уяттуу нерсе сунуштаган жокмун го. Эрлан кызды сынай карады. Жок, эми экөөбүз дароо эле таанышып, көлгө келдик да. Аз да болсо кылыктанып койсом болмок, кыз күлүмдөй жооп берди. Камсанаба, баары сонун. Экөөбүз дароо тил табышып кеттик. Мунун эмнеси жаман? Жигит кызды акырын белинен тарта кучактады. Шуулдак экенсиң, далай кыздын башын айлантсаң керек. Сулуу, тың кыздар шуулдактарды жактырышат да, туурабы? А мен аракеттенип жатам. Эрлан кызды бекемирээк кучактап, маңдайынан өөп койду. Наргиза каршылык көрсөтө албады. Жигит бир убакта эриндеринен сүйгөндө көкүрөгүндө белгисиз бир кубаныч пайда болду. Кыз кыялы күлүк экен, ал заматта көп нерсени кыялданып жиберди. Алар Эрлан экөө далай романтикалуу күндөрдү өткөрүшөт, үйлөнүшөт, балалуу болушат. Бирок жигиттин ою башка деле. Жүзү албырып, толкунданып алган кызды жигит бөлмөсүнө алып келди. Наргизанын эмнегедир Эрландын кучагынан чыгып кетүүгө эрки жетпеди. Таң агарып калган. Эрлан ойгонуп кетти. Салкын абада уктагангабы, уйкусу канып калыптыр. Кучагында көшүлүп Наргиза уктап жатат. Ордунан акырын турган жигит кийинип алып жээкти көздөй жөнөдү. Көл жээгинде толкун шарпылдаганы болбосо айлана мемиреп тынч. Өз ойлору менен алпурушуп, горизонтту тиктеп турган Эрлан бир убакта пирсте турган кызга көзү түштү. Сыдырым желге ак көйнөгүн желбиретип, алыска көз чаптырып турган ал бийкеч жигиттин көзүнө бир башкача көрүндү. Кандай сулуу кадр болмок, фотоаппарат болгондо? Жигит ушуну ойлоп жиберди. Чындап эле. Ажайып сүрөт чыкмак. Эрлан көп ойлонбой пирсти көздөй жөнөдү. Кыз дали алыстан көзүн албай турган экен. Жүзү кандай болду экен мунун? Жигит кыздын жанына келе жатып ойлоно кетти. Анан бир убакта кызга катарлаш келип, калп эле алысты тиктемиш болду. Керемет, деди анан ал сөз башташ үчүн. Кыз үндөбөдү. Бир аз турду да артка бурулуп жөнөй берди.
Болдубу? Жигит артына бурулуп кызга үн салды. Эмне болдубу? Кыз артына карады. Эрлан эми гана кыздын жүзүн толук көрдү. Көрдү да көзүн албай катып калды. Ал Далай сулуу кыздарды көргөн. Далай менен мамиле курган. Бирок бирин да мынчалык талып караган эмес. Биринен да мынча сүрдөгөн эмес. Азыр сөз таба албай калды. Анын маңдайында көздөрү кап-кара, арык чырай, сулуу бийкеч турган. Чынында бул кыз ашкан деле периште эмес экен. Бирок кандайдыр бир белгисиз жагымдуулугу, өзүнө тартып турган жылуулугу бар болчу. Бир эле ирмемде Эрландын жан дүйнөсү аңтар теңтер болуп кетти. Кеттиңизби? Оозунан ушул сөз араң чыкты. Ооба, кыз таң кала жооп берди. А, анда мен да кеттим. Жигит шашып калды. Бат-баттан басып кыздан ашып кетти. Кыздын алдында баратат да улам-улам артын кылчактап карап коет. Эмнеге минтип жатканын өзү да түшүнгөн жок. А кыз болсо жайбаракат гана шамалга жүзүн тосуп ойго батып келе берди. Дагы бир аз тура туралычы. Эрлан шарт токтоп кызга эски таанышындай кайрылды. Тура бериңиз. Жок, сиз да турсаңыз. А эмнеге? Менин атым Эрлан, жигит колун сунду. Мен атыңызды сураган жокмун. Кыз таң калып жигитти карады. Эрландын колу сунулган бойдон турат. Жакшынакай жигит экен. Эмне, оорулуубу? Кыз ушинтип ойлонуп жиберди. Айдай, деди анан жигиттин колун кысып. Мен досторум менен кечүү келгем. Анан бүгүн сизди бул жерден көрүп, Эрлан сөзүнүн аягын таппай калды. Анан мага эмне болду билбейм. Мен мындай болчу эмесмин. Сөз таппай калып жатам. Абдан жакшынакай экенсиз. Рахмат, бирок мени антип карабаңызчы. Кыз аны талып карап жаткан жигитке күлүп карады. Билесизби, азыр сиз кетип каласыз. Мен да кетип калмакмын. Анан өмүр бою сиздин атыңызды сурап, таанышып албаганыма өкүнүп өтмөкмүн. Сиз кыйын сүйлөйт турбайсызбы? Акыл эси кемнемего деп жаткам. Айдай күлүп жиберди. Ошол таанышканыма кубанычтамын. Рахмат, мен басайын анда. Жок. Кыз суроолуу тиктеп калды. Коркуп кетти. Бирок билгизбегенге аракет кылып жатты. Токтой турсаңыз, айдай. А, жүрүңүз, сейилдеп келебиз. Жээк менен басып, билем, сиз менден коркуп жатасыз. Бирок мен болгону сүрдөп жатам. Сөз таба албай. Жүрүңүз, деди кыз жылмая. Ал жигиттин абалын түшүндү окшойт. Мейли, сейилдеп келейинчи. Жаман деле адам эмес окшойт. Анан калса кыргызча сүйлөшкөндү деле сагыныптырмын. Айдай ушуларды ойлоп жигитке жанашты. Мен көптөн бери Кыргызстанга келе элек болчумун. Көлдү сагындым. Сагынычымды таркатып алайын деп таң атпай келгем. Кетсем кайра сагынам да. А сиз кетесизби? Ооба. Кайда? Австралияга. Мен ошол жакта жашайм. Жалгызбы? Жок, күйөөм менен. Күйөөңүз барбы? Жигиттин үнү өкүнүч аралаш чыкты. Бар. Кечигиптирмин да. Эрлан кадимкидей капаланып кетти. Эмнеден кечигиптирсиз? Мен азыр айтсам, абдан кызыктай угулса керек. Бирок сиз мага чындап жактыңыз. Ким билет, балким ашык болуп калдымбы? Жаман оюмда сизге жакмакчы болуп жаткам. Аракет кылып жаткам. Оо, айдай каткырып күлдү. Эмнеге күлөсүз? Бир көрүп ашык болуу деген бар да. Бир эле ирмемде акылдан адашып сүйүп калуу мүмкүн да. Сиз бир көрүп ашык болдуңуз беле? Жок, балким ашык болдум бүгүн. Мындан 10 мүнөт мурун. Толук мүмкүн. Себеби мен өзүмдөгү өзгөрүүлөрдү байкай баштадым. 10 мүнөт ичиндеби? Айдай, сизге бир нерсе сунуштайынбы? Бир күн кечке жаныңызда жүргөнгө уруксат бериңизчи. Эмнеге? Жанагы суроого жооп табабыз. Балким мен чын эле сизге ашык болуп калдым. Жок, анда жок дегенде түшкө чейин. Менин күйөөм бар дебедимби? Балким сиз да мага ашык болуп каласыз. Түшкө чейинби? Андай болушу мүмкүн эмес. Келиңиз текшерип көрөбүз. Айдай жооп ордуна жылмайып койду. Мен сенден коркуп баштадым. Баса сенин жашың канчада? Эми 25ке чыгам. Оо, сен жапжашыл ойдон турбайсыңбы? Ал эмне дегениңиз? Мен 27демин. Эмнеси бар экен? Мен сиздин жашыңызга эмес, сизге ашык болуп жатпайынбы?
Эрлан, мен сенден улуу экенмин. Анан калса менин күйөөм бар. Ушуларды билгенден кийин сен бир аз кыздары уялышың керек эле. Эмне деп айтарымды деле билбей калдым, чынын айтсам. Бирок мен сизди күйөөңүздөн тартып алуудан кайра тартмак эмесмин. Жарым саат мурун таанышкан адамдан ушундай сөздөрдү уксаң сен өзүң ишенет белең? Айдай каткырып күлдү. Эрлан үндөбөдү. Ал эмнегедир ойлуу. Тамашаладым. Менин күйөөм жок, ажырашкам. Ана сенин сунушуңа да макулмун. Түшкө чейин мага жакканга аракет кыл. Айдай каткырып күлүп койду. Чындыгында Айдай көптөн бери кимдир бирөө менен шек саноосуз, камырабай сүйлөшө элек болчу. Ал ар дайым чоочун эркектерден чоочулап коркуп турат. Азыр бул сүйкүмдүү жигит менен ишенген эски таанышындай сүйлөшүп жатканын сезип өзүнө таң калды. Ошондуктан жигиттин тамашалуу сунушуна макулдук берди. Жигит жаман адамдай деле көрүнбөйт. Андай болсо жүрүңүз, эртең мененки тамакты чогуу отуруп жейли, деди Эрлан кубанып. Экөө пансионаттын ашканасына жөнөштү. Жигит ал жакта досторунан жашынганга оңой болот деп ойлоду. Айда экөө жаңы эле тамак отурушканда Канат Жийде менен Наргизаны ээрчитип пансионаттын ашканасына кирип келди. Булар үйдө эле тамактаныш керек эле. Эрландын ою боюнча жигит дароо башын ылдый сала Айдайдын артына жашынды. Сага эмне болду? Менин досторум келишти. Мен аларга көрүнбөй эле коёюнчу. Тигинде отурушат. Эки кыз бир жигитпи тигиндеги? Кыздардын кайсынысы сени менен келди эле? Айдай күлө сүйлөдү. Сулуурагы, деди Эрлан компоюп. Анан аны эмне деп алдадың эле? Эмне дегеним эсимде жок, бирок ашык болуп калдым деп айткан эмесмин. Муну да ана билем. Сулуу экенсиң дедиң да. Ооба, көздөрүң укмуш, үнүң булак үнүндөй шыңгыр дедиң. Ырдадың, байкуш кыз торуңа түштү. Достору тамак ичип чыгып кеткенче Эрлан Айдайдын далдоосунда жашынып отурууга аргасыз болду. Көлгө түшүп келели. Эрлан Айдайды колунан тартты. Күйөөсү менен ажырашкандан тарта бир да эркек анын колунан кармай элек болчу. Бирок колун тартып ала албай койду. Жигиттин алакандарында белгисиз бир жагымдуулук бар эле. Көлгө түшүү буларды дагы жакындатты. Экөө каткырып күлүп, суу чачышып, жарыша сүзүп, улам тамашалашып жыргап жатышты. Аңгыча түш болду. Аябай чарчадым. Эми ушул бойдон барып жатсам, наристеде уктайм. Басалы э? Эрлан Айдайды бөлмөсүнө чейин узатып келди. Айдай, мен жаман адамдай көрүнгөн жокмунбу? Мен жаман адам эмесмин. Анан? Анан азыр мен сенин жаныңда калам. Эгер сен мага ишенсең. Жок, жок, андай болбойт. Сен өтө эле шуулдагы экенсиң. Сен экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүздү унутуп калдың окшойт. Мен сени түшкө чейин өзүмө ашык кылмак эмес белем. Кыз үндөбөдү. Мен бир эле нерсени сунуштайм. Азыр экөөбүз чогуу уктайбыз, кучакташып. Жок, антип таң калып караба. Эч кандай жаман оюм жок, жигиттик сөзүм. Айдай унчукпай гана эшик ачты. Андан соң экөө кучакташкан бойдон уйкуга кетишти. Жигит бактылуу эле. Ал кыздын саамайынан кере-кере жыттап, көкүрөгү толкундап жатты. Айдай жигиттин кучагы мынчалык мээримдүү, мынчалык жылуу, мынчалык жагымдуу болот деп ойлобоптур. Аз өтпөй ал өзү айткандай наристедей таттуу уйкуга кетти. Эрлан кызга суктанып бүт албады. Кыздын ар бир кирпигине чейин жакшы көрүп, ичи эзилип, бактылуу эле. Бир убакта уйкудагы Айдай колун жигиттин мойнуна ороп бекем кучактады. Көрсө бакыт деген ушу тура, деди Эрлан ичинен. Жакшы көргөн адамын кучагында быш-быш эте, ичиңде элжирети уктап жатса, дүйнө тегиз тура. Мендеги кайда шашып, эмнени издеп жүргөн буга чейин? Айдайым, Айдайкам, берекем, ишенчегим, күлкүчүм. Эрландын эркелетчү сөздөрү түгүнчүдөй эмес. Айдай канчадан бери минтип бейкапар уктай элек болчу. Ал жаң эле көргөн жигитке ишенип койгонуна өзү таң калып жатты. Ойгонсо Эрлан аны бекем кучакта уктап жаткан экен. Аны карап өзүнчө бактылуу жылмайып алды да бекемирээк кучактады. Уйкуң кандыбы? Жигит көзү жумулуу ойдон сүйлөдү. Ооба, сонун уктадым, рахмат. Сени жакшы көрөм. Кандай ойлосоң ошондой ойло. Бабник дейсиңби, башка дейсиңби? Бирок мен өзүмдү билем. Менде мурда мындай сезимдер болгон эмес. Сенин жаныңда гана мен издеген тынчтык, бейпилдик бар экен.
Жигит акырын гана кыздын маңдайынан өөп койду. Айдайдын эркелегиси келип кетти. Жигитке огу бетер ыктап алган ыйлагысы келип чыкты. Бүгүн кетиши керек. Эртең Австралияга учуп кетмек. Жок, Айдай, жок. Кыз ичинен сүйлөндү. Бир топко үндөбөй жатышкан соң Айдай, мен кетишим керек деди күнөөлүүдөй. Эрлан унчуккан жок. Анын дароо маанай бузулду. Кайда? Австралияга. Кайра келесиңби? Мейли. Эрлан ордунан туруп, сыртка чыгып кетти. Анын ыйлагысы келип чыкты. Кызга таарынды. Бирок кыз ага ашык болбогон соң аны күнөөлөгөнгө акысы бар беле? Айдай таксиге отуруп жөнөп кетти. Маанайы сууз, бир нерсени унутуп койгондой эле кыжаалат болуп баратат. Жок, Айдай, жок. Ооба, жакшы жигит экен, бирок андан ары сөз таппай калды. Аны менен чогуу дагы бир күн өтсө, сонун болмок. Же бир жума, же бир ай, бир өмүрчү. Жок, байке, артка кайрылыңызчы. Айдай айдоочуга кайрылды. Айдай мынчалык шашып көргөн эмес. Унаа ушунчалык жай жылып бараткандай туюлат. Кычагансып жамгыр да жаап баштады. Эрлан кетип калбады болду экен. Ушул суроо эзип жатты. Акыры ал пансионатка жетти. Чемоданы сүйрөгөн бойдон чуркап жөнөдү. Бирок кайда? Ал Эрландын кайсы жерде жашап жатканын билбейт го. Пирсте туруп турушум керек. Ал ошол жака келет. Чуркап жөнөдү. Пирске жакындай берип токтоп калды. Жамгырдын дыбырап жааганына карабай, Эрлан горизонтту тиктеп маанайсыз турган экен. Кыз аны көздөй жөнөдү. Жигит терең ойго батып алгандай, жанына келгенде Айдайды да байкабады. Мен үшүп кеттим, деди кыз акырын. Эрлан аны чочугансып карап алды да. А сен эмне? Мен үшүп кеттим, деди кыз жылмая. Жигит кызды кучагына алды. Сенин кучагың кандай жылуу. Кетпей калдыңбы? Бери карасаң, сен сымбаттуу экенсиң, чын. Жигитиң мындай сулуу болсо азап эле го, э? Жок, андай болбойт, деди Эрлан. Эрлан сөзүн бүтө электе эле кыз анын эриндеринен өөп туруп алды. Жигиттин жүрөгү жарылып кетчүдөй дүкүлдөйт. Канат Эрланды таппай шайоодо. Наргиза таарынып калгандай маанайы сууз. Эрлан болсо бактылуу эле. Айда экөө бөлмөдөн чыгышкан жок. Бири биринин кучагынан чыккылары келбей эркелешип жүрүштү. Булар өмүр бою бири бирин издешкендей, сагынышкандай. Алар бакытты таап алышкандай. Бакыт түгөнчүдө эмес. Күндөрдүн бир күндөрүндө сага жолугуп каларымды билген болсом, мен ыйлабайт болчумун. Дайыма жылмайып жүрмөкмүн. А мен сени кайсы бир күнү таап аларымды билчүмүн, деди Эрлан жылмая. Билчү эмессиң. Билчүмүн, ошон үчүн издечүмүн. Сенин азаптарыңдын баарын унуттурам. Сага азап бергендерди жазалайбыз. Жок, кереги жок. Айдай оор үшкүрүнүп жигитке өгөй атасы мураттан көргөн азабын баяндады. Мен дайыма ошол мураттан кек алууну көксөп жүрчүмүн. Бир күнү келип аны атып же мууздап салганымды элестете берчүмүн. Мен аны быйыл көрдүм. Гүрс-гүрс жөтөлүп баягыдай мас, алдан күчтөн тайган, анан да жалгыз. Аны карар, ага кам көрөр бирөө жок. Ачка. Көздөрү бош. Билесиңби, мен ошондо эгер муну өлтүрүп салсам, жөн эле азабын жеңилдетет окшойм. Жашай берсин ушинтип жалгыз. Анан таптакыр алы кетип өлүп жатканда, мунун жанында эч ким болбойт. Ал ошондо кимдир бирөө ажалдан коркпош үчүн анын колун кармап турушуна зар болот. Ага эч ким жардам колун сунбайт. Ал төшөгүндө ажалдын бардык азабын тартып өлөт. Жалгыздыкта кыркырап, дубал тытып, тилин кырча чайнап, же ит өлүм менен айталаада калып, тоңуп же арактан жаны тынат. Эч ким барктабайт. Бир чуңкур казылып, кепинсиз көмүлөт. Жөн гана менин колумдан кыйналбай өлүп калганча ошол азаптын баарын тартып өлсүн дедим. Анын бул дүйнөдөгү жашоосу да, тиги дүйнөдөгүсү да тозок. Мен ошондо гана дүйнөдө адилеттүүлүк бар экенин билдим. Бакытка татыктуулар бактылуу болушат. Бирөөгө жамандык кылгандар сөзсүз анын азабын тартышат. Эч ким жазасыз калбайт. Эрлан үндөбөй гана Айдайынын маңдайынан өптү. Мен сени сөзсүз бактылуу кылам, берекем. Аз өтпөй Эрлан менен Айдай Бишкекке жөнөштү. Бири биринен ажырагысы келбеген кыз жигит калаадагы үйлөрдүн бирин ижарага алып кирип алышты. Күндөр узак, маңыздуу эле. Убакыт өткөн сайын Айдай Эрланды жан дили менен жакшы көрүп, ичи элжиреп баратты. Биз жакында үйлөнүшүбүз керек. Эрте го,
Эмне сертте? Мен сендей адамды таба албасыма сени көргөн биринчи эрмем деле ынангам. Менин жубайым сен гана болушуң керек. Мен бул дүйнөдө сени менен гана жашап өтөм. Бөлөк вариант жок. Эрлан Айдайды кучагына кысты. Эрлан, мен сени жакшы көрөм. Өтө эле. Сени бактысыз болушуңа мен жол бербейм, түшүндүңбү? Ал эмне дегениң? Мен сага бала төрөп бере албайм. А сен деген көп балалуу болушуң керек. Адамды чындап жакшы көрсөң, ал үчүн курмандыкка барууга туура келет. Мен сени эч кайда кое бербейм. Эрлан ачууланып кетти. Ал чын эле кое бербейт. Айдай муну анын көздөрүнөн эле окуп койду. Айдай ал күнү эрте ойгондо. Эрлан эч камырабай уктап жатат. Ал негизи эле уйкучу. Айдай жигиттин ийиндеринен өптү да эшикти акырын жаап чыгып кетти. Жигит ойгонуп эле Айдайын таппай калды. Анын чемоданы да көрүнбөйт. Эрлан шапашуп кийинип сыртка чуркап жөнөдү. Биринчи тоскон такси токтоду. Аэропортко тез. Айдай кызгылчайып эле көздөрү алактап калган Эрланды көрдү. Ал анын артынан аэропортко келген экен. Айдай, сен кайда? Суранам, кетпе. Мен жок болуп кетем. Эрлан кызды көздөй келе жатып сүйлөдү. Эрлан, мен сени менен чогуу боло албайм. Экөөбүз канчалык эрте ажырасак ошончо жакшы. Бул сени сүйбөй калдык дегендик эмес. Мен сени чексиз жакшы көрөм. Жакшы көрөм, түшүндүңбү? Кетпе, суранам. Жигит чөгүлө ыйлап жиберди. Жок, кечир берекем. Айдай кеткен күндөн тарта мен аны күтө бердим. Күтө бердим. Акыры чыдабай калдым. Анан бир күнү Айдай келсе эмне болмок деп кыялдандым. Токтоно албай калдым. Кыялдарым жана чыныгы жашоом аралашып кетти. Анан Рита Мадиевнанын колуна түштүм. Эрлан күнөөлүү кишидей жылмайып койду. Рита Мадиевна менен Элиза үндөрү чыкпай дымы отуруп калышты. Анан эми мен Айдайды эч кайда кое бербейм. Биз сөзсүз бактылуу болобуз. Өткөн убакыт, ушунча сыноодон кийин биздин бактылуу болбой коюуга акыбыз жок. Айдайдын ичи элжиреп жатты. Кудуу Эрланын биринчи көргөндөй жакшы көрүп тиктеп алган. Демек жакында той турбайбы, э? Рита Мадиевна күлө сүйлөдү. Сөзсүз, дейди Айдай кудуңдап, ал апакай көйнөк кийип турганын элестетип бактылуу жылмайып алды. Кымбаттуу менин угармандарым, күтүп укканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем.